Биз өтө сонун бизнес идея менен, буюрса, Кытай, Бейжиңге жөнөдүк. Биринчи Пекинге барабыз. Пекинден, кудай буюрса, бир аз саякаттап, андан кийин Ханчжоу деген шаарга учабыз. Эртең, кудай насип кылса, обедтерге, түштөргө биз Кытайда болуп калабыз. Дагы эмне, бүгүн Алматыдабыз. Алматыдан бир аз кыдырып, бул жакта дагы ушул идея боюнча заводдорго кирип чыгайлы деп атабыз. Буюрса, алдыда өтө сонун жаңылыктар. Всем привет, мое имя Алтынбек. Вчера мы были в Алмате, сейчас уже в Китае. Улуу Кытай дубалына жүрөбүз, мына Великая Китайская стена. Аэропортто курткабызды калтырып коюп, өлө суук, 15 градус. Азыр. Главное, кийиниш керек болуп атат азыр. Виза аласың. Улуу Кытай дубалы, Улуу Кытай дубалы. Эми чыгабыз биз. Мына, достор, балалыктагы дагы бир эң чоң кыялдын бири дагы орундалганы турат. Кудайга миң мәртебе шүгүр. Мына, жети кереметтин бири Улуу Кытай дубалына келип калдык. Караңыздарчы. Муну тарыхтан эле окушубуз го, чиркин. Тарыхтан эле. Улуу Кытай дубалын курам деп канчалаган кулдар каза болгон да бул жерлердечи. Эмне деген тарых жатат бул жерлерде. Өтө керемет. Пекинден түшүп эле өзүбүз эле кытайлар менен сүйлөшүп, такси жалдап, ушул жака келдик Пекинден. Бул Пекинден 2 сааттык жол экен, примерно 1,5-2 сааттык жол экен да. Такси мененчи. Бул Улуу Кытай дубалынын немелери бар экен. Бөлүмдөрүчү. Ничего, Майк Тайсон. Биздин тоолордой эле экен да. А бирок тоонун башына чейин мына үйлөрдү салып салган, карагылачы. Кытайда. Азыр мына канатка менен, буюрса, жанагы немеге, Улуу Кытай дубалына жетебиз, буюрса. Кечээ эле Алматыда түшүп аттык эле канатка. Бир видео тартып. Мына, достор, чыныгы Улуу Кытай дубалы. Канаткада баратабыз. Кулак түнөп кетти го. Вообще. Бийиктикке чыгып атабыз, слишком бийикке чыгып атабыз. Карачы. Керемети жасалыптыр да. Дальше кетет экен да, бул анда тоолорду аралап элечи. Муну сөз менен айтып жеткире албайсың го. Мына дубалдар сүрөттөн кыска эле көрүнчү эле да. А көрсө, вообще бийик турбайбы. Ё-моё, канча, бир 10 метрдей чыгат го дейм, э? Ия. 10 метрдей эле чыгат экен. 3-4 метр эле чыгат деп ойлоп атпайбызбы бизчи. Көрсө. Машалла. Udah? Apa nak? Udah. Ой, ничего себе. 尊敬的游客您好，去往15至20楼好汉宫方向，请左转。上下靠右，有序排队，注意脚下台阶，感谢配合，祝您。 Мына, урматтуу достор, дагы бир балалык кыял орундалды десем болот. Улуу Кытай дубалында турабыз. Баягы телевизордон же сүрөттөрдөн көргөн башка, мындай чыныгы жашоодон көргөн нерсе таптакыр башка болот экен да. Азыр көзүм менен көрүп алып, эмне деген тарых жатат, эмне деген бул жерде тарыхый окуялар болуп өткөн, таң калып бүтпөйсүң да. Ушундай сонун жети кереметтин бирин жасашкан. Бүтпөйт экен да, ё, еще мындай бийик бийик экен. Ушул жерлерде канчалаган согуштар болду да тарыхта. Машалла, машалла. Өтө сонун. Эмнелерди илгери канчалаган солдаттар чуркап, чуркап, чуркап атышканда туурабы? Эмне деген өрттөр болгон бул жерлердечи. Кытайлар ошол четтен жоодон коргойбуз деп, ушуну канча жүз жыл жасашкан экен да. Мына бала кезде мындай только сүрөттөрдөн көрчүбүз да мына Улуу Кытай дубалынчы. Эмне деген, кандай курулган, кандай болду экен депчи. Азыр эми силерге мындай живой көрсөтөйүнчү. Көргөн көзүмө ишене албай турам да. Чыныгы Улуу Кытай дубалы. Coffee, tea, water, beer, ice cream, pancake. Чыныгы жашоодогу. 长城网红打卡冰棍儿、现磨咖啡、各种小吃饮料、煎饼。 Майда, майда, майда кытайлар. Ya, sana dulu, ke atas dulu. Iya. Mau ke situ dulu. А, братан. Вот так сбывается мечта. Вообще сонун го, э. Жасалды. Карачы, я. Еще үстүндө мындай басталып аткан да булар да. Мына жасагандар. Э, машалла. Канчалаган адамдар өлдү, э. Мына карайсың, тоолор полный айланып өтүптүр да уже. Бияктан баштап мына жакта кетип калыптыр да уже. Дальше кетиптир уже. Бул түгөбөйт экен да булчу. Түгөбөйт экен да, кете берет экен да булчу. มันเชื่องด้วยนะ 好高啊！ Terlalu bawa sekali memang nih serambelnya. Нормага жатат десеңиз, э. Ой. 唔落去啦，唔落去啦，喺度企企好啦，唔落去啦。 Биз азыр үстүнөн бери келатабыз да. 去啦，就喺度啦。 Улуу Кытай дубалы. Тяньнюй. Вау. Апа. Машалла. Насип кылган экен Алла Таалам. Эмне деген керемет. Бүтпөйт экен да болчу. Бүтпөйт экен, канча миң километр экен. Жасап чыгышкан экен да. Биз азыр могул жактан бери келатабыз. Ушул жактан бери келатабыз. Анан азыр эми ал жактан барып түшөбүз эми. Көп басабыз. 但是毋是你无猪，我无，我就无，我无怎转去啦。你另外细汉你嘛是买。Ассаламу алейкум. Мына. Аягы жок, башы жок. Улуу Кытай дуалын караңдарчы. Эмне деген мейкиндикте жасалган да, аябай узун жасалган. Бул дубалды жасаганга эмне деген күч, эмне деген өмүрлөр кеткен да бул жерлер жасалгангачы. Өтө керемет экен. Бекеринен баягы дүйнөнүн жети кереметинин бири эмес экен да бул жерчи. Немеде, Египетте жүргөндө да, пирамидалар көргөндө да ушундай өзгөчө сезим болгон да. Азыр эми, Кудай буюрса, мына Улуу Кытай дубалында жүрөбүз. Дагы бир өзүнчө бир сезим. Бул жерде отуруп алып сигарет чеккен дагы бир башка. Канчалаган тарыхтарды баштан кечирген да бул жерчи. История, история. Бул жер мындай баягы кинолордон же мындай сүрөттөрдөн кыска эле көрүнөт го мындай. Бирок аябай бийик экен да. Могу, мисалы, адам боло турган болсо, бул аябай бийик экен да. 10 канча метр чыгат экен деп ойлойм, чыкса керек. Баардык жери ушундай тегиз, аябай бийик экен. Бул жерде согуштар болгон да, мисалы, замбректер чыгып, мына эски замбректер калып кеткен жерлер да бар экен. Чтобы бул жактан жоолордон коргонуш үчүн да. Азыр бизде өтө бир кызык окуя болду. Братан, настроениясы ноль. Меники даже ана. Биз ойлогонбуз, она канаткадан бул 2 сааттык жолго дейм да. 但是我觉得它开价贵。 Келип биз бул жакта канаткадан түшүп кетели десек, мына жакта. Азыраак эле басып койдук. Эмне дейт дебейсиңерби? Силер ошол жактан алгансыңар, кайра ошол жака баргыла дейт. А биз бул жака чарчап атып араң келгенбиз. Настроение өлдү, биз ладно деп сатып алалы.